Улуттун айырмасын тилден алган. Тилибиз бабалардан мурас калган. Саламатсыздарбы, Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын жалпы жамааты, бизди билим булагына суугарып келе жаткан урматтуу окутуучулар, кадырлуу достор, кымбаттуу эже агалар! Баарыңыздарды 23-сентябрь эне тил майрамы менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Эне тил кандай жөнөкөй, кандай улуу, кандай терең сөз. Дал ушул сөз ар бирибиздин каныбызды ойнотуп, сезимибизди ойготуп, акылыбызды арыштатып турат. Абал-тадан салт санаасын сактаган, акыл оюн алыс жолдо тактаган, кылымдардан кылымдарды карыткан кыргызымдын тили менен мактанам. Кыргыз тили кылымдарды баскан тил, кыргыз тили көркөм дүйнө, дастан тил, кыргыз тили бабам Манас жашаган мезгилдеги зор тарыхты каткан тил. Эне тилди Эчен акын ырдады, эргип көккө ырларынын ыргагы. Эне тилди Эчен акын мактады, мактоо менен эне сүтүн актады. Коргобосок, унутулат күн өтпөй, тил дегениң кудум жандуу сүрөттөй. Эне тилим менин бакты таалайым, эне тилим согуп турган жүрөктөй. Кыргыз тилин коргоо, сактоо, байытуу ар бирибиздин колубузда, ар бир кыргыздын милдети. Жүрөгүңдүн үнү болот билбегенден. Кылычын кайрап, от чачып, кызыгып кимдер келген жок. Кыргында жанын берсе да, кыргызым тилин берген жок. Кыргыз тилин өзүм сүйүп үйрөнгөм. Бул тил менен ата бабам сүйлөгөн. Сен бар кезде мен тирүүмүн, мен бармын. Сен жоголсоң, мен жоголом дүйнөдөн. Урматтуу кыргыз элим, күнөстүү Кыргызстаным, бүгүнкү майрамыңыздар менен! Кадыр баркын кое турсун, тили үсүн биринчи. Атак даңкын кое турсун, тилин өссүн биринчи. Актанганын кое турсун, тилин өссүн биринчи. Мактаганын кое турсун, тилин өссүн биринчи. Кайраганды кое турсун, тилин өссүн биринчи. Байлаганды кое турсун, тилин өссүн биринчи. Тилин сүйөлү, үйрөнөлү, кадыр баркы билелин. Майрамыңыз кут болсун! Бул Осмонов, «Кыргыз тилим». Бирге жүрөм, эне тилим, кадырлайм. Бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр ырдайм. Башка тилдин жандай жакшы көрсөм да, кыргыз тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Жан дүйнөдөн жаралган, жанарып турган үнүбүз сакталсын сансыз кылымга, жүрөктөн чыккан сүйбүз. Барысы болот жайында, бар болсо дайым тилибиз. Кыргыз тили бар болсун! Ушул өмүр берген адамды кыргыз тилди атап келем энелеп. Тил бар үчүн жашоо, жашоо аталып, тил бар үчүн ата мекен керемет. Мекен менен эл жүрөгү бир согуп, тил тутантты алоолонгон өрт болуп, тил аркылуу бир киндикке туташты азыркы муун, эртеңки муун, эски муун. Залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматов: «Кылымдан кылым өтүп, кыргыз эли жер үстүндө жашап турса, кыргыз тили да жашай берет». Урматтуу мекендештер, элибизди эл кылып, улут катары келаткан белгибиз бул эне тилибиз, кыргыз тили. Кызыл жалын өт кечип, кылымдап жолду баскан тил, кыйратты менен сүйлөсө, Кытайга да кыжыккан тил, акындын багын ачкан тил, акылдын багын ачкан тил, башынан сактап жат айткан бабабыз Манас баткан тил, ааламда элде таанытып, Айтматов багын ачкан тил, кыргыз тили кылымдарды карыткан тил. Бирге жүрөм, кыргыз тилин кадырлайм. Бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр ырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, кыргыз тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Бабалар берген эне тил, эне тилин жакшы бил. Атаң айткан алтын тил, ата тилин жакшы бил. Кыргыз тилин сүйөлү, үйрөнөлү, сүйлөөлү, кадыр барктап жүрөлү. Майрамыбыз кут болсун! Бай тилдин сөз маанисин чектелбеген.